Ала шылбырт учур, чымчык сайрап, суу шаркырайт. Мал төлдөп бүтүп калган. Жазда да уктап жатчыбы? Жазда эмгек кылбаган кышта жарыбастыр. Уйку өлүктүкү, иш тириктики. Учурунда эгилген үлөн учурунда өнөт. Айга карап айдап септик. Үркөр батып, кош жатты. Биздин сыйлуу карыя, эмгекчил карыя, баарыга үлгү. Жазгысын аштык эгин эгет, кара жер кишинин эмгегин жебеди. Күздө балда алып, отун белендеди. Ошон үчүн карыяны эмгек карытпаган. Ол тамак акы, маңдай тер менен гана чыныгы байлык тапты. Коргошун эритип, узчулук кылды. Ырыска жолдош эмгек гана тирүүлүктүн чырагы экенин билет. Ак эмгегиң болсо, өңмөгүн өзү тургай. Жер менен эмгектин жаманы болбос. Уйкучу менен жалкоо төшөк тандабайт. Көктөй албаган гана ийине тандайт. Бирөөнүн эмгегинен байыганды көрбөдүм. Эмгексиз табылган дүйнө эби жок коромжуу болор. Чоң тоскоолдук болмоюн, албан иштер жаралбайт. Маңдай тер акмайын максатка жетүү оңой олтоң эмес. О, эмгектин жемиши күч го. Келиштире ээр чапсаң, көргөндүн көзүн кызартып, бул бир укмуш. Эгин түшүмү мол болсо, көңүлүңдү көтөрүп, бул бир жыргал. Кышкы согумуң семиз чыкса, чиркин, бул да бир кешик. Ийне менен кудук казып, булак чыгарсаң, бул эмне деген ырыскы? Кышкы суукта отун сууң белен болсо, жылуу үйдө отурсаң, бул да бир байлык, чиркиндики. Алган жарың келиштире кементей тиксе, бул да ырыскы. Бүтүндү бүлүндүрүү оңой, бириктирүү кыйын. Биздин эмгекчил карыя күздө сүрөсүн ичик кийди, кулча иштеп, бийче жашады. Эмгекти эби менен кылган ийги. Иштеп жатып карданбаң. Эгин сээп жаткандын жанынан кыя өтпөң, тилек бата кыл. Үй көтөрүп жатканга кол кабыш кыл. Ээн аккан сууну нугуна бурганың оң. Жөнү жок куру сөз бербең. Уулу иштеп жатса, карап турбаң. Аруу жүрүп ак иштесең, ак күбө, көк күбө, жер күбө. Каныбек Иманалиев, «Каганат».